Кутурду го булар жыртаңдап. Эл нанга акча таппай атса, булар эт жеп кутуруп дегендер бардыр. Силердики да туура. Биздики да туура. Кантип? Мээ 95% белоктон турат. Жана жүрөк, боор, бөйрөк, баардыгы белок. Биздин терибиз белоктон турат, туугандар. Иммунитет өзү белок. Андыктан ар дайым белокту толтуруп турушубуз керек. Кыргыздар, бизде кантип эле мүмкүнчүлүгүбүз болбосун, журтубуз бар, туугандар бар, бир койго алуубуз жеткен мүмкүнчүлүгүбүз бар. Андыктан бизде эң сонун Аллах Таала берген мүмкүнчүлүктү пайдаланып, ошентип өзүбүздүн ден соолукка карайлы. Ден соолук жөнүндө болуп аткан турбу деп жакшы ойдо бололу, туугандар. Ассаламу алейкум.